Эгерде болсо, экөөнү тең жакшы көрөм. Коротуу. Акча болсо, жакшы көйнөк сатып алгым келет. Жок, сактаган да жакшы, анан керектүүгө короткон жакшы. Эсимде, ошол убакта айлыктар 80 сом болчу. Магазинге барып, идиш аяк сатып алгам. Жалгыз топтогонум жок, жолдошум экөөбүз топтодук, узак убакытка үй алдык. Эгерде тирүү болгондо, көп нерсе алып берет элем. Эки тарелка сатып алгам, чөмүчүм ушул күнгө чейин бар. Үйгө муктаж болгон же бир жашоодо аябагандай кыйналып аткан туугандарыма, балдарыма, баарына таратып берет элем. Апам эчтеке деп айтчу эмес, өзү алып берчү. Эки жагы тең бар, үнөмдөйм дагы, бергим да келет. Тынчтык. Эгерде болсо, экөөнү тең жакшы көрөм.